Баткен облусундагы кырдаал боюнча бир аз маалымат берип коеюн дедим. Баткен облусунда кырдаал бүгүнкү күндө азыр тынчтык орноду, бирок ошол эле маалда чыңалуу бар жана чыңалуу бүгүнкү күндө мындай көп деп айтсам да болот. Эң негизги ошо кечээ 2 күндөн бери болгон коңшу өлкө менен болгон конфликттеги негизги характерлерди айта кетейин. Негизинен беш жерден бирдей биздин мамлекеттин чек арасына чабуул коюлган. Анын төртөө военный объектилер болгон, төртөө погранпосттор жана погранзаставалар болгон, бирөөсү гражданский объект болгон. Бул населенный пункт Самаркандек. Так, населенный пункт Самаркандекте 10 граждандык объект жабыркаган, төрт граждандык граждандар, жай тургундар ранение алышкан. Ошондуктан мен айтып кетер элем, бүгүнкү, кечээки болгон конфликттин негизги өзгөчөлүктөрү бул ошол, булар негизинен биздин граждандык объектилерге кол салгандыгы болуп атат. Бул өтө кооптуу жана бул эч кандай бир мындай правилага жатпайт. Биз муну өтө туура эмес кабыл алдык жана эгер мындан ары да ушундай боло турган болсо, биз сөзсүз түрдө булардын ошол адекваттуу түрдө чараларды колдонобуз. Ал эми биз тараптан бүгүнкү күндө эки аскер кызматыбыз, чек арачыларыбыз ранение алган, жарадар болушкан, калгандары, кудайга шүгүр, баары тынч. Андан сырткары эң негизги маселе, бул жерде провокация даярдалган, алдын ала даярдалган провокациялардын негизинде көптөгөн маалыматтары бар, алдын ала позицияларын ээлешкен булар. То есть биз эч качан өзүбүздүн коңшубузга карата жаман ойдо болуп же алдын ала кайсыл бир провокацияларга даярданып жүргөн эмеспиз, а булар ушундайга даярданып атышат. Но ошол эле кезде айтып коюш керек, дагы бир чоң нерсе, өзгөчөлүгү болуп атат. Бул жерде баардык биздин президенттин өкүлү, күч структураларынын облустук өкүлдөрү өздөрү ошого көрүштү жана өздөрү ошого кабыл болушту. Бул жерде кандайдыр бир граждандык адамдар, аскердик эмес граждандык адамдардын биздин ушул постторго атака, чабуул койгондугу байкалган жана ал адамдардын баардыгын ушул өздөрү көрүшүп, биз фиксация кылганбыз. Бул биринчи жолу ушундай болуп атат жана демек, өтө кооптуу деп айтышыбыз керек бул маселени. Ошол эле мезгилде биздин чек ара кызматы, күч структуралары толук бойдон баардык ситуацияларга даяр, мамлекетибиздин чек арасын, коопсуздугун толук бойдон коргоп, сактап калганга күчүбүз дагы, мүмкүнчүлүгүбүз дагы жетет. Өзүңүздөр жакшы билгендей, мамлекетибиздин куралдуу күчтөрүнүн башкы кол башчысы, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин жеке көзөмөлүнүн алдында ошол чек ара кызматы акыркы маалдарда баардык өзүнө керектүү жабдуулар менен жабдылган, керектүү курал жарак, ок дары менен камсыз болгон. Ошондуктан эч кандай кооптонуунун кереги жок. Биздин чек арачыларыбыз өздөрүнүн жумуштарын так, даана аткарып жатат жана мындан ары да ошондой болот деген ойдомун. Камчыбек Кыдыршаевич, бир суроо берсем болобу? Сиз жана айтып кеттиңиз, ошол биз коңшуларга мындай жаман ойдо даярданып жүргөн эмеспиз депчи. Негизи кечээги ошо Самарканддеги болгон чабуулда 11 жашар бала дагы бар экен, мисалы, ошол жаракат алгандардын арасындачы. Эми чек арачы бул биринчи жолу эле чыккан жок да, буга чейин дагы чыгып келген. Мисалы, ушундай учурларды биз алдын ала билип, тургундардын коопсуздугун карасак болобу? Биз бул нерселердин баарын алдын ала билип, тургундардын коопсуздугун карап турабыз, бирок ошол эле мезгилде чек арабыз өтө тыгыз байланышкан, тыгыз, мындай жакын жайгашкандыктан, булар кайсы бир убакытта болсо деле ушул нерсени бузуп. Кирип атат да. Себеби дегенде, бизде толук приказ дагы бар, что биздин куралдуу күчтөрүбүз эч качан граждандык объектилерге же жөн жай тургундарга эч качан чабуул койбойт жана аларга кол салбайт. Айтсаңыз, буга чейинки дагы ушундай чыр чатактарда эки тараптуу кылмыш иштери козголгон, себептерин аныктоо боюнча ошол тиешелүү адамдарга. Ушул кылмыш иштери боюнча кандайдыр бир жыйынтык барбы? Эми кылмыш иштери ошол прокуратурадан козголуп, алар ошол тергелип жаткан. Бирок эми мамлекеттин ичиндеги кылмыш иштери болсо, айтса болот. Ал эми коңшулар менен болгон мамиледе бул кылмыш иштерин өтө жай жүрөт жана кайсыл бир деңгээлде бир жыйынтыгын бериш өтө кыйын, муну моюнга алыш керек. Чек ара аймактарынан чыгарылган жаш балдар, аялдар бүгүн канча, кандай болду? Эми азыр биз дагы деле айтайын, чек арада азыр кооптуулук бар. Кечээки эле ошол дагы бир жолу айтайын, көрүнгөн жанагы сакалдуу граждандык, колунда куралы бар адамдар бир жака кетип калып, жоголуп калган жок. Алар ошол өңүттөрдө бир жерлерде даярданып жатышы мүмкүн. Ошондуктан биз ушул маселе боюнча азыр керектүү, жооптуу маселелерди кабыл алып атабыз жана буюрса, мамлекетибиздин чек арасына бир дагы метр бирөөнү киргизбейбиз жана өзүбүздүн кооптулугун сактайбыз. Алар менен сүйлөшүүлөр болобу сизде? Алар менен сүйлөшүүлөр, коңшу мамлекет менен сүйлөшүүлөр губернаторлордун, райондук акимдердин, облустук күч структуралар жетекчилеринин деңгээлинде сүйлөшүүлөр болуп жатат. Ошолордун негизинде азыр кагылышуу токтогон. Бирок ошондой болсо дагы, биз толук ишенип, ушул бойдон кагылышуу болбойт деп айта албайбыз. Камчы суроо. Азыр сиз айттыңыз, сүргүндөлгөн, башкача формадагы адамдар жүрөт депчи. 2 күндөн бери сүйлөшүп жүрүп атат. Тиги тарап өздөрүнүн ошол формачан, башка кара кийимчендер жөнүндө өздөрүнүн пикирлерин айтышты. Биз булар боюнча баардык жакка маалыматтарды койдук, өзүбүздүн партнерлорубузга дагы маалыматтарды койдук. Ошол биз менен чек ара конфликттеринде кайсындай, кандайдыр бир башка формадагы, башка түстөгү жок, то есть баягы сакалчан адамдар катышып аткандыгын биз уже маалыматтарды баардык жака койдук. Бул маалымат так жана бул боюнча кандайдыр бир биз чараларды көрөбүз.